Эфирден чыкканда эмне кыласыз сен? Чай ичелиби? Эфирден чыккандан кийин кечинде барып. Чай ичелиби? Кайсы жер иштейт? Кечинде 10дордо чыгат болушубуз керек. Өзү жок го, биз чакырып алып. 9:30 болгону калды го уже, 9да. 9да чакырды элек. Кел анда, бир ырдырдап күтөлү, болбосо ырдырдап туруп кете берели. Бир ырдагача күтүп турган да. Макул. Кайсы ырдайбы? Сиз дальше. Жанымдан өтсөң жылмайып, жалт карайм мен да кылчайып. Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Өзүңдү жакшы көрөмүн, өзгөчө сүйүп жүрөмүн. Өрт болуп өмүр өтсө да, сүттөн ак сага тирегим. Өрт болуп өмүр өтсө да, сүттөн ак сага, сүттөн ак сага тилегим. Ойлонуп берип. Ойлорум менен таң атат, ойлорум сени саматат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп баратат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп, жаштыгым өтүп баратат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп, жаштыгым өтүп баратат. Ат, ат, ат. Кол чабууларды койсун өзүң. Жок го дагы эле. Эмне? Кандайсыздар? Каякта жүрөсүң? Каякта жүрөсүң дейсиз го. Жаман кечиктиң. Мен жездеме окшош көрүнүп кеттим го. Каякта жүрөсүң дейсиз. Ким менен жүрдүң? Кайда жүрдүң? Кимдин колун кармадың? 9га чакыргам да сиздерди. Негизи 9:40та башталат да. Анан кичине эртерээк чакырып алабыз дегендей. Биз деген пунктуальный. Кечигип келет деп эрте чакырдыңбы? Кичине Роза эженин ушундай жагы бар. Ай, наоборот, менде андай жок. Бул аябай жоопкерчиликтүү. Жок, тамаша. Уктап эле калсам, анда өлдү. Вообще эле барбай коем, кечикмей. Биз анда көрсөтүүнү баштайлы. Баштайлы. Даяр болсок, э? Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар, кутмандуу кечиңиздер менен жалпы Жети Дубандан көрүп жаткан жана ошондой эле бизди YouTube аркылуу көрүп жаткан жалпы көрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен сиздер менен кайрадан эфир аркылуу амандашып жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Андыктан бизден алыстабай биз менен чогулуңуздар демекчибиз. Жана ошондой эле бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору, биздин эфирдин сулуу кыздары, өздөрү ушинтип айтып калат. Роза Шакирова, жана ошондой эле Азиза Адиева, жана ошондой эле Айнура Салахидинова. Сулуулар. Бишкектин сулуулары, Кыргызстандын сулуулары. Кыргызстандын сулуулары. Дүйнөнүн сулуулары. Дүйнөнүн сулуулары болуп кетебизби? Катыш ойдо барбы? Эмки жылга даярдап атабыз Роза эжени. Биринчи мен баштап берейин, анан Шашпай барасыз койсо. Кийин эмки жылы барат деп. Эфирден көргөнүңүзгө өтө кубанычтабыз. Кош келипсиздер. Жаз келип, жаз келгенде гүлдөр ачылат дейт, кыздар ачылат дейт. Сиздер да ачылып калыпсыздар, мурдагыдан да сулуу болуп кетипсиздер, жашарып баратсыздар дегендей. Сүйүнтүп. Бирок эме, жазгы кийимдерди алып элекпиз десең. Жаңы. Сандыкта турат. Жо, Айнур эже алып турго. Жок, бул жаңы алды. Жо, анан Бул эме? жаңы алды, Ошко барып как раз. Карыз калып келгенде койсун. Ошко барсак, Мээрим Төрөкулова деген жана визажист кызыбыз магазин ачыптыр да. Анан мага батпай койду да үстү жактары. Айнурага бүт батып кетти да. Анан Анан ошол эки жерден көйнөк алып келдим. Могу жаңы бир эмес, көйнөк. эки көйнөк алып Айтып коеюн. кеттим. Карыз калган. Мээрим, сага рахмат. Ошо Берип койгон го десе. Кечээ эле салыптыр бирок акчасын. Бирок кайра салып ийдим акчасын. Кутулдуңуз да. Кутулдум, буюрса, өзүмдүкү болду, менчик. Ошого кирип Берки келдим. көйнөгүңүз каякта? Беркиси үйдө. Кара көйнөк эки көйнөк. Мен мындай, мага мындай үйдө эмес, машинада тургандай сезилип атат да. Кишилер айтып атат. Жакында той берет окшойсуз деп. Жакында Ыр жаздырып койсуң да. Адамдар күздө тойго көп чыгат экенсиз, бала тойлорго көп чыгат экенсиз. Бүт угаттан турбуз. Баракелде, урматтуу телекөрүүчүлөр, эми алгач эле акыркы жаңылыктардан баштайлы. Кимде кандай жаңылыктар, акыркы жаңылыктар, алдыда кандай жаңылыктар? Алдыдагы жаңылыктар. Жеке жашоодо, чыгармачылыкта. Алдыдагы жаңылык: биз үчөөбүз жакында, ой, уже баштаганбыз «Жеңелер» деген ырыбызга клип тарттырып. Кудай буюрса, могу майрамдан кийин бошоп, анан бүтүрөбүз, кудай буюрса. Кудай буюрса. Жеке жашообузда жаңылык жок, ошондой эле эртең менен турмай, чай ичмей, анан түштөн кийин тойго жөнөмөй, кайра келип туруп чай ичмей. Окшош күндөр деп кой. Эми жаңылыкты, кудай буюрса, могу Нооруздан кийин, жаңы жылдан кийин. Азиз айт. Биздики деле ошол, жашоо өзүнүн оңунда өтүп атат. Жаңылык эле булар кээде торт жейт деген. Убакыт бизге күтпөйт экен, бирок ошол убакытты өткөрбөй, текке кетирбей, колдон келишинче эми баягы артта калбай, ашып кетпей, оокатыбызды кылып жүрөбүз, буюрса. Жеке клип качан тартасыз деп сурагым келип атат. Тартылган, бирөө тартылган, толук монтажы бүтө элек. Кубат деген бала тарткан, а экинчисин Токтотуп атабы? Синемарт, айтып коеюнчу, акчасын төлөп койгом дебейби. Ал ошол акыркы өзүмдүн аткаруумдагы ООНдун Роза жазып берген, Шакировага таандык, сөзү Тимур Салиевке таандык. Буюрса, ошол могу майрамдан кийин съемканы баштайбыз деп отурабыз. Өзүмдүн көңүлүмө жаккан, жүрөгүмө төп келген чыгармалардын бири болот деп ойлойм, буюрса. Ошол. Бизге да төп келет. Жаңылыгын мен эле айтып берейин. Мен отуруп турайынчы эле кой. Жок, кичине уялчаак. Жакында той берет, тойго даярданып жүрөт, көйнөк заказ берген 18 000 сомго. 18 500. 18 500, 500 сом турбайм. 500 сом казынада койсуң. Жашырынып аткан эмесин, баарын ачыкка чыгаралы. Меники болсо. Бул бизге айтпай эле барып бир жаздырып алыптыр, э. Эле урушпаштайбыз. 1-апрель күнү, кудай буюрса, кичинекей кызым 1 жашка толот. Ошол кызыма тушоо кесүү, эки балдарыма сүннөт той кылып, үй той кылып, той берели деп, ошо менен эле алекмин. Акыркы бир айдан бери ошо менен эле даярданып, тойго даярданып жүрөбүз ошо. 1-апрель. 1-апрель күнү, буюрса, чын эле. Себеби дегенде, 1-апрель күнү төрөлгөн. Былтыр дагы сүйүнчүлөп элдерге айтсак, Бул төрөгөндө эч ким ишенбей, бизге чалды да, «Айнура төрөдү» десе, ага чейин көп алдады да. Мен эртең менен турупчу, ооба, мейли, мейли деп барбай койгонбуз да. Анан түштөн кийин барбадык, кийин уккандан кийин. Ишенишпейт эч ким, жолдошум да ишенбей. Жок, сиз эмнеге биринде төрөп алдыңыз? Атайын кылды булчу. Чуркап туруп да. Жок, мен өзүмдүн кайненем биякта баары, жолдошум өзүнүн апаларына сүйүнчүлөсө да ишенбей коюптур да. Себеби дегенде, мурунку түнү, ошо 31-март болуп калат да, 31-мартта ошо апамдын, кайненемдин бир тууган сиңдисинин небересинин кыз узатуу тою болгон. Ошол жерде кыз узатып, түнкү саат 4кө чейин апаларыбыз тияка бияка ташып, ырдап жүрүп, анан кийин келгем да. Анан 4төрдө келдим да, анан таңга маал эле саат 5терде кайра ичим ооруп баштап, анан эртең менен эле барып берип койдум деп койсо. Монтип ичимди кармап, монтип эки жака бастым. Кийин анан жакшы, азыр жанагы WhatsApp деген бар экен, ошентип сүрөткө түшүп жөнөтсөм, анан ишенип башташты элдер. Ага чейин айтып сүйүнчүлөсөк да ишенбей коюшкан элдерчи. Эринбей WhatsAppка түшүп, э? Ооба, эринбей кызымды кучактап алып, мынтип сүрөткө тарттырып жөнөтүгөм, анан ишенишкен да. Сизден сурагым келип атат, учурда канча балалуу болуп калдыңыз? Учурда үч балам бар, кудай буюрса. Дагы буюрса төрөйт, кудай буюрса, кыргыздын санын көбөйтүп төрөй бер, жашсың. Азыр эки уулум бар, ошо Айкен деген кызым бар, ошо кызыбызга тушоо кесүү кылабыз. Андан тышкары барбы азыр? Эмне? Планда бар, планда. Планда бар. Келечекте, 40 жашта. Жок, азыр жок, э, мындай? Жок, азырынча жок. Айнура эжени качан көрсөм эле моюнда бар көрөм. Бирок Кудайга шүгүр. Шүгүр. Аны көп киши айтат, сен эле эмес. Бул себебичи, жанагы кээ бирөөлөр боюнда болгондо иштебей калат го. Бул иштейт да, ошон үчүн жана клип тарттырып, тияк бияк, ал клип бир жылда бир кайра көрсөтсө, кайра эле боюнда бар экен дей берет да элдерчи. Жана апама деген баягы күнү унутуп атпайбы, бир ким бирөө айтып, үчөөңөр апама деген клип тартып турсуңар го, анан качан төрөдүң ошол балаңды дейт. Ал балам уже 3кө чыкты дедим, 4кө, то есть 4кө чыгат апрелде, уже 3төн ашты, 4кө чыгайын деп калды. Ал эски клип десем, и мен жаңы көрдүм деп атпайбы ошо. Жакшы, баракелди, келиңиздер. Эми бул жерде комуз тургандан кийин биздин көрүүчүлөр сиздерден бир чыгарма күтүп атса керек. Эфирдин башында сиздерден бирден бир чыгарма болсун. Бирден, э? Бирден. Экиден, үчтөн деген. Бирден болсун. Андан кийин биздин оюндарыбыз бар. Ошол оюндарга өтөлү. Себеленсе жазгы жамгырлар, арасында менин жашым бар. Ал анткени аппак сүйүмдөн ажыратып койду адамдар. Арманда сыздап, комуз ыйлап жүрөт, түшүмдө сен киргенде күлүмсүрөп келбейсиң го, келбейсиң го. Аттың ай кетериңди билгенимде, сен алып кетпейт белем өз жериме. Биз бактылуу болор жерге. Жүрөгүмдө сүйүү арманы, жаш төгүүгө чамам калбады. Биз экөөбүз түшкөн узак жол жыргалы маңалы барбады. Алтыным, жолугуңду чечип таштап, армандуу бакытымды көздөй качсам, катпайт белем кучагыма. Жүрөктүң эзип барат бир өкүнүч, жанымдан экөөбүздүн сүрөтүбүз бакыт толгон көздөрүбүз. Ай, баракелде. Это новая песня «Открываю лицо» дегендечи. А, открыли, да, уже? Да, открыла. Да. Открытая песня. Уже добро пожаловать, да, песня? На этот мир деп койсуң. Да, мир на свете. Спасибо. Продолжаем деп койсуң. На месте деп койбойсуң. Да, комуз кому давайте? Да. Ты возьмила? Ардасын эми. Сен чертип бер, э? Ошону ырдайлы. Розанын ырында мен да лицо открываю болоюн десем, что-то болбой калды. Закрыли, да? Да, другой откройте. Текстин билбейм. Сен деген. Сен дегенде сен дегеним, сен деген, сенден бөлөк көрбөгөнүм, көрбөгөн. Сен дегенде жей түшүп кабагым, сезимдердин тойбой, сезимдердин тойбой, Үчөөбүз үч башка текст. Эй, сен дегенде чарчабады жүрөгүм, сен деп жүрүп мен чарчабай ичимде. Кой, Роза эже, үчөөбүз үч башка текст ырдык. Кайра баштадык, э? Эй. Ой, билген. Сен дегенде чарчабады жүрөгүм. Ой, билбейт экенмин, чарчабадың. Ой, кудай. Эмне, кайсы? Ырдабадың беле? Биз жүргөн. Унутуп калдым. Ойлосом да сыздап ичимден, ооба. Азиз эженин өзүнөн сураңыздарчы, мындай кыйнап эле. Ошондор дери. Кой. Ойлосомдор кете дери. берет деген. Нерсе де? Мейли, кете берейинчи. Ойлосом да сыздап ичимден, оюмда да жүргөн кешим сен. Э, койгулачы аны. Сен деген кичине сөз койчу эмес белең? Ой, алып. Кой, сен эле Баарын кошпой. Биз жүргөн айлы тунга. Биз жүргөндөр. Гимн деп коесуз. Байрамга карап да кичине тамаша болчу да. Байрамды айтпай турсаң. Жок, бул монтаждалбайт, ушундай кетет. Келе жаткан байрамдарчы. Кой, өзүбүздүн ырлардан кылайлычы, билген эле. Кайдасың Ойлосоң, азыр, ойлосоң жок эле. Биз жүргөн айлы тунгадан. Өлдүк го. Элдин баары ырдайт атат койчу. Биз жүргөн айлуу түн кайда? Биз үзгөн жыпар гүл кайда? Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Жалбырап. Жалбырак жайдын кечеле, жанаша баскан кез эле, тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле. Тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле. Кыялым минип кемесин. Кыялым минип кемесин, кыйналдым, качан келесиң? Кыйнаган менин жанымды, кымбатым, кандай немесиң? Кыйнаган менин жанымды, кымбатым, кандай немесиң? Кымбатым, кандай немесиң? Кыйнадылар точно. Өттүбү я? Калып койсун. Баракелде, эң сонун. Айнур эжеге кезек келди. Мен ырдабадым, ами. Азиз эжеге бек вокал алдыңыз да. Анда сен 15 деп. Сиздикине кылып кой. Оф, эми эмнени ырдайбыз? Коштоп коелу. Эптеп бир ырды таап ырдап койсо. Жанагы берки ырларды ырдай бербейсиңби? Сен билет экенсиң го тексттерин. Кайсы ырларды? Сен ойло азыркы А мен текст сен таппай билет экенсиң го калганчы. дегенде А, сен таппай дегенденчи. Сен деген ырдайлы? Эмен ырда. Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле. Чоң ырдайлы? Ошо да. Иә. Асан акенин сонун ырлары бар эле. Асан акеде? Мен, то есть мен билген Керимбаевдинчи. Асан акеде. Анырын Самара ырдап салган деп айтайын деп калыптырмын. Чын эле мени кыйнап ырдатып коюшту. Жок. Кошулуп ырдайлы? Кайсы? Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле. Азыр сен алыстасың, менден узак. Арадан өтсө дагы канча убак, элесиң эстен кетпей туруп алды. Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле кандай тузак. Элесиң эстен кетпей туруп алды. Жүрөгүмө салдың эле, салдың эле кандай тузак. Жазылып бактысына талайына, кабылдың кандай жандын маңдайына. Сүйдүрүп жүргөнүңдү сездиң бекен? Элесиңди тумар кылып, тумар кылып жүрөгүмө. Сүйдүрүп жүргөнүңдү сездиң бекен? Элесиңди тумар кылып, тумар кылып жүрөгүмө. Тумар кылып жүрөгүмө. Деп Баракелде. Эң сонун. Өтө жаман, биз репетиция менен кечкирди давай. Мейли. Экзамен тапшыргандай эле болдук. Буларды карап кой. Келиңиздер, эми ошолорго Катар-катар жеттик. Бул жерде билеттер турат. Айта элек деп алдым. Келиңиздер. А эмне алып окуйбуз? О, алып окуйсуздар. Азиза эже, сиз алыңыз, сизге бирөө калды. Образга кирип, камырдан Апи. Айнура эже, өзүңүз Мен окусаңыз сиз. чыгарып. Камырдан кылды сууруп чыгарып. Сен биринчи. Бул да пантомима деп мен түшүнбөгөн нерсе. Азиза эже, окусаңыз. Жашоодогу урааныңызды пантомима түрүндө көрсөтүп түшүндүрүп бериңиз дейт. Мон жүрбөсүн. Сиздики? Меники образга кирип, камырдан кылды сууруп чыгарып бериңиз. Пантомима түрүндө тоону томкоруп бериңиз дейт. Кимден баштайлы? Эми Айнура. Акча жеңил тайга чыгат. Эмне, туруп көрсөтөбүзбү? Отуруп эле? Жатып алып деле көргөзсөң. Тоону томкоргондо жатып. Мынтип коймо? Мынтип коймо. Тоону томкороюнбу? Бир чыгып фарфор. Эмне, ушул жерден отуруп алып эле? Билбейм, кандай томкоруп жүрдүңүз? Кантип томкоруп дебейсиң? Ушул жерден эле көрсөтөйүн эле. Могу тоо деп кой да десең, элестетсең. Сүйлөбөйт. А, Айнура эже сүйлөбөйсүз? ушундай чоң деп коесуз. Тоо экен да булчу. Баштай берейин. Отуруп эле томкоро бересизчи. Кыйналбай эле да. Отуруп эле томкоро. Тоону томкоргон не обязательно тоо. Тоону томкоргон деген тоо эмес. Түшүнүк башкача келет негизичи. А, коркуп Бирдекени кыйратып койгонсуз, а? Кыйратып келдиң да сен, жаңы көйнөктөрдү кийип блатной болуп. Эски эскирээк болуп атпайбы? А, ошондой маанидеби? Мен мындай прям неме кылып Тоону томкоргон атпайм. Мен тоону томкоргон атпайм, мындай турамчы. Анда Тоону эч ким томкоргон эмес да. Ай, биринчи бирөөңөр башка бирөөңөр Мен кылачы, Роза, сиз баштаңызчы, чё-то меники ойлоноюн. Камыр турат, э? Шилекейлүү болгон жакшы экен. Кыл жабышпайт да жөнүндө. Турат да эми могу боюнча эле. Ким жабыштырган? Меники түшсө керек да, мына меникине окшоп. Жарымы калып калды тиякта. А биягында да бар экен, э? Үзүлүп калды тиги. Кой тур мында деп туруп. Элдин баары шилекеңизди жемей болбоду. Меники дары дейсиз. Өзүмдүкү өзүмө таза эле. Мында болду. Айтпайм эч кимге деп койсун. Ким билет, мисалы, нанды жеп аткан адам билбей калды да. Азиза эже, келиңиз. Жашоодо кураныңызды пантомима түрүндө көрсөтүп, түшүндүрүп бериңиз дейт. Үнүңүздү чыгарбайсыз. Биз ошону сөзсүз түрүндө айтып турабыз. Туура болсо, мындай кылып бизге лайк басып туруңуз. Туура эмес болсо, туура эмес дейсиз. Биз айтып турабыз да. Жашоодо кураным бир эле сөздөн турат да. Ошону айтып салбаңыз эми. Алга, вперед. Алга, алга жана алга. Лайкты койсун. Мен да. Болду, ошол эле ураным. Ленин атам сүйлөгөн Үйрөнөм. Мага берген эмени теңештирем ким менен, немени деп. Ушунча узун беле деп койсоң. Сиздики? Меники болсо. Томкор албай эле жатам. Ай, койсоң, күлдүрүп атпайсың, жакшы. Э, макул, эми томкор бериңиз. Эми тоону томкоруп деген эми эки мааниде айтып атасыздар, мен өзүмдү аябай кыйын сезип койдумбу? Сезиңиз. Сезе берди. Роза же шок. Айнура дайым эле болуп чыгат да депчи. Окшобой калды өзүмө. Томкор болсун, бүгүн томкор болсун, жөн тур. Эми бир жолу шанс келип атканда томкор бассын эми. Томкор, томкор. Томкорсоң уже деп койсоң. Койчу. Жок, именно мени карап монтсең, мындай эле монтсең, мына кан экөөң отурасың да. Каниет деп болбойт экен, томкор албайт окшойм. Анда бериңиз башкаларга тоону дейм. Эми Тамаша. Могу болуп аткандачы, ар бирөөбүз өзүбүз аткарып атпайбы, менин көзүмө жаш болуп эметип атат. Ыйлагысы келип атат. Жок, могу аллергиям бар да. Бул сүйлөп атканда муну тартып тургулачы, че то баарыбыз чогуу көрүнүп атабыз го. Сен ошондо көзүң арчып жатасыңбы? Көрүп атам, иә. Көзүң арчып жатасың ошондо. Жашым агып кетип атпайбы улам сайын. Жакшы. Эми азыр болсо мындай кылабыз. Бул жерде маска турат. Масканы тагынабыз. Масканын жардамы менен сиздердин алдыңыздарга бир нерсе коюлат. Ошону кармап көрүп, эмне экенин табыш керек. Кой, жаныбар эмеспи жанандай? Ошондойлордон корком. Жанагындай көрдүңүздөрбү жана? Бир мындай Иши кылып жаныбар эмеспи? Жаны бар да болушу мүмкүн, жок да болушу мүмкүн. Ие, корком мен. Сен биринчи. Эй, мен жана биринчи. Бирдек болсо да мага жеңилирээк кыл. Негизи биринчи, экинчилерге жеңилирээк болот. Анда алып кел мага. Кой деп, анан кийин алданып. Мына кармап көр. Чечип ийме жок. Жалпы кыргыз эли көрүп атат дегендей. Ани калдырат бирдеке. Деп мушук эмеспи? Ушундай жаныбар болсо кармай албайм мен точно. Кармап көрүп, аты эмне экенин табышыңыз керек, э? Ох, ие, кантип кармайм, коркуп аттым. Алып келдиңби? Айтып атса. Айтып атса дейт. Эмне кылып атат? Алып келдиңби? Ой, мен кармай албайм. Корком жок, кармай албайм. Мен жана эфирдин башында сурадым, азыр жокпу ичиңизде десем, жок дедиңиз. Кармай албайм, кой, кой, кой. Жок, жок. Эми оңой эле нерсе. Оңой эле. Кармай албайм эми. Жаныбар эмеспи деген? Жок. Розияны кармагандан көрө ушуну кармаган жакшы. Келиңиз, тамаша. Кой эми, жүрөгүм түшүп калбасын. Жок, жок, түшпөйт, апай, ушундан жүрөк түшөбү. Койчу, коркуп атам, биринчи кармабай эле коеюнчу. А мен кармайм деп. Берчи. Мен кармайм жок. Мен көрүп койбодум, кармай бер, коркпой эле. Бирок кичине коркосуң. Иштебейби? Иштебейт, иштебейт. Иштебейт, тиши жок экен, бул кичинекей да азыр. Точно. Точно ми? Колуңузду ылдый түшүрөрүз. Коркпочу, эй. Коркпоңуз. Жүрүп атат тиги дагы. Койчу. Бул эми эртерээк кетишибиз керек. Санабаңыз. Акырын тийип көрүңүз. Уже келдиби эми, аякта отурат, э? Келдиби деп коет, ал баспайт, буту сынык. Баспайбы? Кичинекей бул жөжө. Ами, бул неме, живой эмес го, э? Живой эмес го. Жеже деп. Живой эмес болсо эмне коркуп атасыз анда? Кармайм. Кармаңыз. Живой мен не живой. Эмне бул жырак го, бул бакабы я? Тиши жок бака. Бака эмеспи? Тишин Рустам калдырып коюптур. Бака экен, э, точно, э? Акырын. Эме Бер жагын кармасаңыз, бер жагын кармасаңыз. Чач берсе бети чарылып болуп калат дечи эле го. Блин, эмне бул я? Токтоо. Кармай берем. Неме го бул, жана былжыраган эме, шарик сыяктуу, неме экен, игрушка сыяктуу. Таап калыңыз, кармаңыз, кармап эмне экенин айтыңыз. Жок, это игрушка. Кармаңыз, ооба, сизге игрушка. Игрушка бул. Ойгонду, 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 ойгонду. Мына. Ойгонду. Бул неме, живой эмес, жана игрушка неме экен? Бул эмне? Жок, кой тур. Игрушкабы, э? Игрушка экен бул. Игрушка. Эме, жанагы гелевый, жанагындай эме. Иттей коркомушунан ана паук да бул. Туура. Жүргөмүш, э? Жүргөмүш. Ачып көрүңүз. Мен даже иттей коркомушунан. Койчу, боже. Балдарым алып келгенде. Алып келе бер деп болуп отуруп. Окей, жаман экен. Орозо жерден өчүңүздү алып берейин. Түшүп кетти го. Окей, жаман экен. Иттей корком ушул игрушкадан мен. Балдарым мындай кичинекейлер деле. Мен мурдум чоң экен да, турат да, мен кичинекей экен деп вообще жаап койбоду. Эмнесин турат? Могу моякторундан көрүнөт да сеники. Көрүнгөн жок. Так, кайсысы? Ой, жаман экен. Эмне мындай жестокий оюнчуктар, игрушкалар. Ороз жерден өчүңүздү алып берейин, э? Коркунучтуу болсо мынтип кой, э? Дегенденчи. Апе. Так, экөөнүн сюрпризи жакшы болду. Меники эмне болор экен? Меники эмне болор экен эми? Оф, жаман экен. Бир жолу мен бир жанагы жаныбарды мынтип кармап атканын көргөм да ушундай. Каяктан көрдүм эле? Ёжик окшогон бирдекени көргөм да. Эй, алып келатасыңбы? Азыр бул баспай атпайбы? Баспай атпайбы духум? Баспай. Мунун деле страшный экен. Качай. Эй, всё, даяр. Акын, эме бир нерсенин үстүндө турат. Барак. Роза жаңы эле кыйын болуп атпадыбы? Эмне бул? Эйтет го. Астында эмеси бар. Көрүнүп калдыбы? Жабышып алган карабайсың астында. Окуш экен. Жо, уясы ал сыртында. Былжыратып салды. Былжыратып салбадыбы? Ит болду эми. Мына раз эле тарелка салыпсың. Роза, жакшы элесизби? Тегенеси башкача турат. Эмне деп ойлойсуз? Апа, аякка салса, конечно, тебет да. Тешиги бар экен. Астынан кармасаңыз. Эмне экен? Калп эле экөөңөрдү коркутуп атат окшойт. Айт эми, эмне экен бул? Эмнеге окшотот? Жок, ачпа. Дин астына кирип кетсин. Дин астына жөрмөлөп бар, кайра келип алды. Мага туура эмес койдуңар, э, атайын, э? Жок, туура эле. Азыр ачып көрсөңүз күлкүңүз келиши мүмкүн. Жо, тарелканы кучактап алган карабайсызбы? Кой бербей атканмын. Абайлагы кыйкырышы мүмкүн азыр дагы. Чочутуп аткан Роза жаман. Мен күлүп турсам деле коркуп атам го. Бирден санап. Бул эмне я? Бака. Баракелде. Бака. Бака, эмне деген бака? Лизун. Слайм. Мага атайын немесин, тирүү бирдемкени алып келип койду деп атпаймынбы. Азиза эже, сиз тагыңыз. Койчу, суу ичейинчи. Келиңиз, Азиза эжеде кезек. Күтүп тура бербейинби? Азиза эжеге берели. Мурдумду ачып кой. Достор, биз Каният Жыргалбековдун «Кечки Бишкек» деген теле берүүсүндө конокто отурабыз. Мынакей, Каният бизди коркутуп, ар кайсы оюндарды көргөзүп. Болду, болду, эфир болду. Жок, муну көрбөйсүздөр. Эчтеке болбойт. Мында андайлар көп. Мында андайлар көп. Көп, чындап кылат дайыма. Айтпаңыз эми, акырын. Же сен тияктан таап келгиче окшойт деп атпаймынбы. Азиза эже, баштаңыз, койдук. Точно мышыгымыкы дейм. Мен айткам башында биринчи, экинчи жеңилирээк болот деп сизге айткам. Эми аягынан кармасаңыз, конечно, тебет да. Парикпи? Иә, парик ушундай болобу. Парик. А, трессы. Баракелде. Буга бериш керек эле жана ташбаканы, бирдемкени. Берейинби кайра ташбаканы анда? Сеники оңой. Мен ойлодум, бул точно мага бирдемкени койду депчи. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү KG Group курулуш компаниясы. KG Group курулуш компаниясына учурда Чыңгыз Айтматов ордосунда заманбап үйлөр курулуп жаткан кези. Азыр бизде бир тыныгуу, тыныгуудан кийин көрсөтүүнү алдыны көздөй улантабыз. Биз менен чогулуңуздар. Чыңгыз Айтматов ордосу комплексинин бардык үйлөрү заманбап, жогорку инфраструктура менен жабдылган. Бардык турак жай комплекстери борбордук жылытуу тутумуна кошулган жана газ менен камсыздалган. Квартираларда брондолгон эшиктер, добушсуз жүрүүчү лифттер жана видеодомофондор бар. Балдардын оюну үчүн заманбап аянтча жана машиналарды токтотуучу ыңгайлуу жайлар каралган. KG Group курулуш компаниясы. Келечек бүгүн курулууда. Жакшы, баракелде, урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүнү улантабыз. Эми азыр сиздер менен биргеликте наушник менен оюнубуз бар. Ошол оюнубуз болот. Андан кийин анан көрсөтүү жыйынтыкталмакчы. Азыр наушник тагабыз, суроо берилет. Кимден биринчи баштайбыз? Анан сизден экөөнүн ал сизге эле жетет экен. Азыр мындай кылабыз. Азыр мындай кылалы. Сизге наушник беребиз. Суроону сиздер да бере берсеңиздер болот. Буга чейин бере албай жүргөн суроону бүгүн эфир аркылуу берип алсаңыздар болот. Суроо, то есть сүйлөмбү же сөзбү? Суроо беришет, сиз ооба же жок деп гана жооп бересиз. Укпайсыз да. Укпай туруп, ооба же жок, эки эле сөз, э? Ооба же жок. Ойлонуп калмай жок, тыңшап калмай жок. Бул угулбайт. Оюндун шарты ушундай. Колдон келишинче эми аракетти кылабыз. Үчөөбүз тең ойнойбузбу ошондо? Ооба. Роза же жакшы элесизби, Роза? Ойлон. Мен кичине коркуп калдым. Апаптап коеюн. Бул апаптологияны бүткөн. Бул кирнологияны бүткөн. Сизчи? Мен көзүм ачык өзү. Көз алогиябы? Мен эме карта ачып берем. Баракелде. Карта ачып берем деп коесузбу? Сен келинчегиң боюнда бар экен э дагы дегенде. Келиңиз. Ооба же жок эле? Сен? Сизди жакшы адам деп айтышат, э? Жок. Сен өзүңдү бизден сулуу көрөсүң, э? Жок. Сен эмне кыйынмын деп ойлотосуңбу? Жок. Жакшы. Элдерге мындай жакшылык кылайын деп ойлойсузбу? Ооба. Роза, тиги эме бүгүн, жок, бүгүн эмес, эртең түштө бизди бир кафеге алып барып келесиңби? Жок. Акырыныраак бергиле. Сен 2 жыл мурун менин акчамды уурдагансың, э? Жок. Уурдаганды мен көргөм, бирок айтпайсыз да, туурабы? Ооба. Тиги ушундай бергенчи. Жок. Кытайдагы шуң. Ооба. Роза. Жок. Тыккындыш тыгыдыш деп койсо. Иә. Тыккындыш тыгыдыш. Жок. Акку учту каяка? А? Асманга учту акку. Акку асманга учту. Жөн эле оозуңа каратып атасың сен. Жок, акку асманга учту. Жок. Анан акку эмне, жерге учабы? Жок. Анан каяка учат? Жок. Каяка барабы? Жок. А ушундай келеби? Ооба. Ооба. Фатыр футур, э? Айтып болчу мага деле. Келиңиз, Роза эже, тагыңыз. Роза эжеге суроо берсеңиз болот, сиз дагы. Биринчи жигитиң жөнүндө айтып берейинби? Жок. Азиз эже жана точно акчаңызды уурдады беле? Ооба. Айтпайсың. Баняга барып келеби? Жок. Эмнеге? Жок. Жок. Тиги баняга барганда сиз эркектер жагына киресизби? Ооба. Айнуранын тоюна эмне көйнөк алалы? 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 Ооба. Мейли, алат экенбиз. Алгыла. Тиги Алайын деп атасыңарбы? Алайын деп атасыңарбы ошону? Жок. Алдап коюп турду. Тиги Айнура эженин тоюна сиз эски эле көйнөк кийип бара бересиз да, туурабы? Ооба. Кошумча деле албай эле барасыз. Жок. Албайсыз, э? Жок. Акча жок экен да? Ооба. Мындай элдерге, мына көпчүлүк элдерге жакшылык кылгыңыз келеби? Ооба. Жакшы. Азиз эже сулуу? Жок. Карап туруп урат да койсун. Угуп атат окшойт ошо койсо. Угуп атасызбы? Жок. Уккан жоксузбу? Айнурачы, Айнура сулуу, сулуу эмеспи? Кандай? Айнура сулуу, сулуу эмеспи? Билбейм. Жок. Сиз сулуусузбу? Жок. Ооба да айтып өткөнүңүз. Күйөөңүз сулууңузга карайбы? Ооба. Акчаңызга да карайт бирок, э? Жок. Жакшы. Өзүңүздү билет экенсиз, э? Угуп атат окшойсуз, э? Ооба. Күйөөңүздөн коркосузбу? Көчөдө жүрөсүзбү дейсиңби? Жок, күйөөңүздөн коркосузбу дейм. Жок. Күйөөңүздү сабайсызбы сиз? Жумушум жок. Жок, күйөөңүздү сабайсызбы дейм. Жок. Күйөөңүз сизди сабайт. Күйөөңүз сизди сабайт, э? Майли деймби? Сабай берсинчи. Моюнга аласызбы? Жок. Суроо бериңиз. Эмне дейли? Бүгүн азыр майрамдап келелиби көчөгө чыгып? Жок. Чай ичелиби анда? Көчөгө чыгып чай ичип келели хотя бы. Эфир бүткөндөн кийин. Мага окшоп сүйлөп атасың, э? Эфир бүткөн. Таңыз, таңыз. Эфир бүткөндөн кийин чай ичип келели деп сурап атам. Жок. Ичкениңизди таштай албай жүрөсүз, э? Ооба. Азыр да кичине ичип келдиңиз, э? Ооба. Мага деген баягыда бир акча бердиңиз эле го, ошону аласызбы же албай коесузбу? Мынча жакшы. Эфирден айтып койду да. Эфирден айтты, жакшы болбоду да. Болду, бүтүп калдыңыз. Келиңиз, сиз таңыз. Айнурадан акчаңы албайм деп койдуң сен. Мен баягы акча бербедиңиз беле. Ошону берейин же бербей эле коеюн десем, жок, жок десем. Болду. Айтылган сөз атылган ок. Жакшы болбоду, рас. Эфирге ичип келдиңизби десе, ооба дедиң го. А, и вообще эле. Ошо вообще дискотека. Сиз калп эле созула бересизби? Ооба. Эмне болду я? Кээде калп айтасың да. Я. Я деп коет. Камалып да койсун. Калп айтасың кээде. Жок. Чын эле айтат окшойт. Санжардын башка сүйгөнү барбы? Жок. И, жок, сиз мындай деп туруп жок деп атасың сен. Жок. Көрдүң беле? Кармалган эмес белең? Ооба. Кармалдың беле? Ооба. Канча адам менен жүрөсүң? Жүргөнсүң да. А? Көп адам менен жүрөт. А, деп кой. Көп адам менен жүрөбү? Кандай дейсиң? Көп адам менен жүрөбү? Ооба. Эмне деп? Анан ага атаандаш сиз дагы жүрүп баштадыңыз да, э? Жок. Бирок көргөзбөй жүрөсүз да баары бир. Ооба. Ай, эмне Сүйгөн деп койсун. Жок, ал болгон эмес го. Болбой атат. Ооба. Арзан. Суроо таппай атасыңарбы? Жок. Арзан кийимдерди аласыңбы? Ооба. Тиги Мээримге какшатып атып бердиңиз го акчаны, э? Ооба. Эмне дедиңер я? Кээде бирөө жакшы ырдаса, ичиң күйөбү? Жок. Эмне, бияка че-то ооба, бияка жок деп айтып атам, э? Ооба. Биякта караңыз. Мындай кайрымдуулук иштерин көп кыласызбы? Жок. Жакшы. Көңүлсүз табайсызбы? Жок. Көңүлсүз көзүңүздү көп өртөткөн да, э? Ооба. Бүттүбү? Тиги Роза эже менен сиз да ичесиз да чогуу, э? Ооба. Эми кайненеңди алдадың беле? Ооба. Тиги карасаңыз, Роза эженин оозунан перегар жыттанып атат, э? Жок. Сиздикинен жыттанып атат анда, э? Жок. Азиза эжеден. Мен болуп каламын да деп койсун. Я. Азиза эжеден жыттанып атат анан. Ооба. Эмне деп атасыңар, блин? Нормально айткылай. Айнур эже, диккин диш. Бүттүр. А, бүттү, э? Келиңиз, чечиңиз. А, кайра башталды. Жок, чечиңиз. Бүттү? Бүттү, э? Окей, эмне дедиңер я? Кайненеңди алдадың десем ооба дейт. Эле. Санжарды кармап алдың десем ооба дейт. Көзүң көгөрөт, ооба. Башкасынан үчүн күйөт ооба. Болгон чындыкты айттыңыздар, эмне кылабыз? Болгон айттык да, туура. Розанын экөөң оозуңан перегар кетти дагы, же Азиза десе сен жок деп тур. Азизаныкы десе ооба, перегар деген. Мындай экен да, баягы жашоодо айтылбай жүргөн нерсени ушу наушник аркылуу айтып койсо болот экен да. Көп нерсе айтылып калды. Бирок антейин десек, жакшы эле жашап жүрдүм эле, мейли эми десе. Эмне дейбиз, убакыт учкан куш экен, эфир убактысы аягына келип жетип калыптыр. Үч оюн кылып койбойт белең, хотя биз үчөөбүз го дегендечи. Үч эфир кылыппы? Ооба. Жок, үч оюн болду го, э? Мына Үч оюн бул болду, жанагы бакалар, могу. Че, бакаларды дагы бир кылып берейинби анда? Масканы дагы бир жолу. Жестоко экен. Бирок сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге чоң рахмат. Сиздерден кыргыз элине болгон эркин микрофон болсун. Андан кийин микрофон алдында бир чогуу бир ырдап берип койбойсуздарбы? Ооба. Ооба. Ырдайбыз. Просим кылып коелу. Ырдабай кайда барабыз? Сен чырчы тырмактарымды самап ал да. Сийден алсаң. Сий дей беришет го. Эски досторду. Ошону ырдайлы. Биздин гимнди. Гимнибизди ырдап койбосок болбойт го, э? Биз кайдабыз, калдык топтолбой, тезгиндеген бизди бош койбой, сабасак да улам жаңыны, сагыныч бар эски достордой, сабасак да улам жаңыны, сагыныч бар эски достордой, артта калган дүйнө жоктолбой, алып учат мезгил токтолбой, бааласак да жаңы бакытты, Достордой бааласак да жаңы бакытты, баркка жетпес эски достордой. Бала кезден жанды кошкондой, бар бололу таңды тоскондой. Жардылык жок жаңы кылымга, байлыгым бар эски достордой. Жардылык жок жаңы кылымга, байлыгым бар эски достордой. Баракелде. Аябай шашып, шашып атабыз да өзүм. Аябай шаштык. Орозо эже төрткө салды го. Шаштык, дем албай ырдадык. Айнур эже артынан чертип жетпейт го. Анча шашты. Акыркы сөз десе, прямой эфир экен да. Жетиш кылайын дедим деген. Элге каалоо тилек айта албай калам дедиңби? Айнур эже ырдабай деп. Баракелде. Дем алгычы эле. Келиңиздер. Эми эркин микрофон. Жүрөктөн күлгөн күлкү ар бирибизге насип этсин, баарыбыз дайыма күлүп жүрөлү. Каниет, сага рахмат. Ушундай эл менен бизди баарлашкан көпүрөң эч качан сынбасын. Кыргыз эли бар болсун, бай болсун, астындагы келе жаткан майрамыңыздар менен куттуктап кетели. Кандай майрам болбосун, туулган күнүңүз болобу, 9-май болобу, Сүннөт той. Сүннөт той. Шоо той. Бүт майрамдар менен куттуктайбыз. Кыргыз эли бай болсун, бар болсун. Анан ушундай эки курбум бар болсун деп. Бар болсун деп. Кыска нуска айтканда дебейсизби? Шашып айтасың. Эң башкысы ошол элибизде тынччылык, токчулук болсун, элибиздин дасторкону дайыма нанга толуп турсун, береке эч качан кетпесин. Ошол анан кийин бизди көрүп отурган жалпы көрөрмандар, түнүңүздөр бейпил болсун. Жакшы чыгып жатат. Мен дагы аябай ошо жакшы кечеде ушул жакшынакай тиле берүүдө сиздер менен жолугуп атканыма аябай кубанычтамын. Өзүмдүн курбуларым менен, Каниет, сенин ушундай сонун телекөрсөтүүң бар. Ушул көрсөтүүгө көптөн бери келейин деп кыялданып жүргөм. Эми баягы жалгыз келчүбүз да, бирок үчөөбүз чогуу келсек, кайсы жерде болсо шаңдуу, сонун болуп убакыт өтүп кетет да, анан үчөөбүз чогуу келсек деп көптөн бери ойлоп жүргөм. Оюбуз ишке ашып атат, Кудайга шүгүр. Кыргыз элибизде жакшылыктар болсун, ар бир үйдө токчулук, молчулук, жакшылыктар болсун. Баракелде. Айтаңыздар келсин. Назик кылып отур. Унутуп калбайлы. Жок, назик сөз айтып коймун. Ар бир үйдө токчулук. Жок, бирок мойнуна албады жана наушник такканда. Эмне дедим, айткылачы. Дайыма эле ушундай жасалма жүрөсүзбү? Ооба дедим. Жакшы, баракелде, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү студиябыздын коноктору Роза Шакирова, жана ошондой эле Азиза Адиева, жана ошондой эле Айнура Салахитдинова болду. Биз болсо сиздер менен Кудай буюрса, кийинки ишемби күнү дал ушул убакта амандашабыз. Жана ошондой жалпы бизди YouTube аркылуу көргөн чет мамлекеттеги замандаштарга дагы салам айткыбыз келет. Ар убакта бар болуңуздар, эфир аркылуу амандашабыз. Бар болуңуздар. Thank you.